Адыр адыр толырдон, айгыр минип түшөбүз. Адинөдөн этизи. Кокон Гиляс, Сейд Акматтын ыры аттуу хит чыгармалардын аткаруучусу Курал Чокоевдин кесиби актер, бирок ал ырчы катары таанылып, элдин табитин тарткан ырларды ырдайт. Жакында эле ал Египетке барып эс алып келди. Эстен кеткис жагымдуу күндөрүн биз менен бөлүшүп, төрүбүздө маек курду. Египетке эс алуу аябай сонун болду. 8 күн 8 түн жүрдүк. Аны болсо баягы проекттин соңунда билик катары жолдомо алганбыз. Ал жака мен гана эмес, Ислам Ахматов, Нена, Назира Айтбекова жана Асыл Апасова, дагы бизнесмен биздин Жомарт Чынысанов деген байкебиз бар. Ушу бир жаамат болуп барып сонун эс алып келдик. Египетти башыбызга кийип алдык десем деле алдап алган болом. Аябай сонун эс алдык, жыргадык, ырдадык, ийледик. Эми андан да жакшы жерлерди көргөм, бирок бир өзүнүн бир изюминкасы бар экен. Өзгөчө пирамидага барганда көптөгөн приключенияларга кабыл болдук, жакшы жакшы сезимдерге кабыл болдук. Анан бир айтып кетчү нерсе, Египеттин эли аябай соодага жакын, баягы капталын жеп койгон адамдар экен да. Биздин соодагерлер бир 100 эсе эле жөнөкөйрөк экен да алардын алдында. Алар баягы акыркы долларыңды сууруп алганга аракет кылат экен да. Ошол жагы аябай таң калыштуу болду мен үчүн. Биздин акчабыз сыгып алганга аракет кылды, бирок биз сыктырбай койдук десек. Биз деле бир топ экенбиз да. Биз баягы көк беттике салып атып эле бербей коюптук да көп жердинчи. Жок деп атып эле тигилер байкуштар биздейлерди көрө элек окшойт. Анан мындай таң калып эле кала беришти да, мындай адамдар да бар экен депчи. Башкалар болгон акчасын бере берет экен, тигилер баягы эч мындай уялбайт экен да, жалынып тизеге тургенге чейин барат экен. Анан келип берип ийет окшойт да акчасын, биз бербей койдук. Курал Египетте жүргөндө кызык окуяга туш болгон. Аны социалдык тармактардын колдонуучулары ырчы Айпери Кубик кызы менен үйлөнтүп салышыптыр. Мындай сөздөргө таң калган ырчы Айпери менен жолукпаганын, кесиптештери менен сый мамиледе экенин айтат. Туура, мен үчүн да аябай таң калыштуу жана аябай күлкмүштүү болду. Бул баягы иронияны карабайсыңар, мен Египетте жүрсөм оюмда эч нерсе жок. Көрсө Айпери да ошол жакта эс алып атыптыр. Анан Айпери ага чейин баягы үйлөнөм деп туруп күйөөсүнүн сүрөтүн көрсөтпөй эле жүрбөдүбү эле? Эң кызыгы алар дагы жанагы суунун астында дайвингке сүзүп атып сүрөтүн киргизип коюптур. Эми ал жакта мага окшоп кичине муруту бар экен күйөөсүнүнчү, жолдошунун. Анан элдин баары эле жатып калышты, точно Курал экен, Курал экен. Курал да Египетте жүрөт, Айпери да Египетте жүрөт депчи. Аны угуп мен боорум эзилип калды. Анан Айпери дагы тамашалап, Куралбайке жолугуп бир сүрөткө түшүп койбойлубу, дагы бир дүң этсин деп деген сыяктуу сунуш кылды. Мен күлүп эле жолугушпай калдык да. Эгерде жолугушуп калчу болсок, интернетке чыгарып кичине бир тамаша кылмакпыз да. Тилекке каршы ишке ашпай калды. Курал спорт менен машыгып баштаганына 2 жылдан ашты. Ал келбет үчүн гана машыгып койбостон, учурда республикалык деңгээлдеги мелдештерге катышып, ийгиликтерди багындырууда. Грэплинг боюнча Кыргыз Республикасынын деңгээлиндеги республиканский уровендеги таймашка чыктым. Ал жактан биринчи кругтан бир балбаны жеңдим. Экинчи кругтан ошо бутуман жаракат алып утулуп калдым. Бирок дагы катышып ушу спорттон бир кандай бир ийгиликке жетейин деген дагы ниеттерим бар. Баягы физкультура лечит, спорт калечит деген сөз чын эле экен. Жаракат алдым эле сол бутуман тиземен. Эки айдан өттү, дагы деле өзүнө келе элек да. Дагы врачтардын айтымы боюнча дагы 2 ай жүрөсүң, 2 айдан кийин ордуна келет деп атат да. Эми бирок ага карабастан машыгып жүрөм. Бул баягы машыгуу учурунда болгон жаракат. Кокустук да бул. Спаррингке чыгып боксташып атып көзгө жеп көгөрсө бир жөн. Бул жерин күрөшүп атып эле баягы кокустуктан баш менен сүзүп алгам. Көзүм көгөрүп эле жатып калды да. Азыр ошон үчүн көз айнек менен тойлорго барсам дагы, бир жака барсам да көз айнек менен ырдап жүрөм. Анан баягы көнбөгөндөн кийин аябай бир топ эле жаман болот экенсиң.
айылдаштарым алдына барып курдадым тойду, баардыгы баягы Курал Чокоев кутуруп кеткен окшобойт деген сыяктуу карап коюшту да кээ бирлер. Бирок очким чечсем да көзүм көгөрө анда да сөз болмокмун, андан көрө ошо очкини кийип алып андан крутой болуп коеюн дедим. Бардык нерсени бетке айткан жакшы деп коюшат, бирок бетке айтканда баары жаман көрөт экен дейт ырчы. Терс сапаттарды бетке айтып алып анын зыянын көп тарткан учурлар арбын кездешет экен. Баягы бетке айткан адамдар жакшы көрөм дей беришет го, ал негизи калп экен да. Мага ушундай адамдар жагат дей беришет дагы, анан бетке айтсаң жактырбайт да эч ким. Эч ким жактырбайт экен. Анан эми баягы жаш өткөн сайын тажрыйбалуу боло баштайт экенсиң. Көбүрөөк баягы адамга бетин айткандан алысыраак болуп баратам да. Мисалы үчүн бирөөнүн жаман сапатын айтсаң, ал ошол учурда калпиле эле мындай туура кабыл алмыш болуп, бирок жүрөгүнүн түкпүрүндө сага баягы таарынычтарын топтой берет экен да. Анан азыркы учурда көп адамга сын айтпай калдым. Анан бетке деле айтып бирөө менен урушайын деген оюм жок да. Эгерде бирөө келип менден кандайдыр бир совет сураса, анда балким ага айтышып сүйлөшүшүм мүмкүн. А бирок бирөөгө барып сен мындай болуп атасың, сен туура эмес деп айткандан кийин алысыраак болуп баратам да. Шаң болуп алса өмүрдө куруп кетсин замана. Карманда